Урматтуу достор, урматтуу YouTube каналынын катталуучулары, мынакей биз Боспу тоонун чокусуна чыгып, үстүндө турабыз. Үстүнө чыгып, эс алып, кандай экен, Жоодар, жактыбы? Жакшы эле, просто вот чыкканда бир аз кыйналып калдык, жолдору жок экен, а так нормально эле. Бирок жаратылыштын ооздугу сонун экен. Мынакей, урматтуу достор, Боспунун чокусуна чыксаңар, ушундай көрүнүштөр силерди күтүп отурат. Көрүп коюңуздар, эң чокусунда бул жак. Бул жакта бүркүттөр, бүт жаныбарлар бар экен. Тетине бир бүркүт кетип атат. Аябай чоң. Камерада может, кичинекей көрүнөт, бирок биздин көзүбүзгө аябай чоң көрүнүп атат. Мынакей, Аксы району бүт алакандай болуп, колго салып койгондой көрүнөт экен. Мынакей, Кара Суу, Кара Жыгач, Кызыл Туу айылдары, бул жакта Жаңы Жол, а бул жакта болсо Ак Суу айылдары көрүнөт экен.